Өзүңүзгө да жакты, Бакака? Өзүмө деле жакты могучу лакост. Путка өтө сонун отурат экен деп кой. Ака, эртең бул деле акцияга киреби? Бул да акция керек. Полный баардыгы. Не товар болсо, баардыгы акция керек. Бул джинсалар менен деле, спортивный деле кете берет окшойт, а? Универсал, а? Универсал. Ака, шуну канча сумга алдырса болот эртеңден? Жети областка. Азыр бул ценасы 6000. Канча болуп турат? 5300. 5300. 5300 сом айтылыш экен. 4200гө алса болот буну. 4200дөн уже эртең кетет. Эртең кетет 4200дөн. Бирок могу 4200гө стоишь экен, а? Стоишь. Путка деле, мындай видухага деле, классикага деле, мынан анан мынау спортивныйге деле кете берет экен, жигиттер. Мына көрдүңөр да, буну үч кыл расцвети бар экен. Анан кымбат экен дегендерге биякта выборда любой кроссты алсаңар болот, э. Ака, эң арзаны канча? 700 сомдон же 1000 сомдон башталабы? Эң арзаны. Футбольныйлар бар 600дөн, 500дөн, 1000 сомдон. Мына жер полный 1000 сомдон. Айтылыш. Bundan дагы түшөт. Акция болот уже. Мындан акция болот. Кымбат дегендер үчүн бюджетный варианттар бар жана сапаты жакшы экен, туугандар. Биякта Лилингтин оригиналы бар экен жана пол оригиналдары хам бар экен, а? Биз тартып обзор кылчуку. Пол оригиналдары мол жакта. Мол катарда экен, а? Мына мол катарда экен пол оригиналдары тартып. Мына.